Саламатсыздар, урматтуу достор. Сабагыбыздан ары уланталы. Эсиңерде болсо, биз мурунку сабакта калькуляторду түзүп, кошууну, кемитүүнү, көбөйтүүнү жана бөлүү амалдарын аткарууга үйрөттүк элек. Бул сабакта биз ушул калькуляторубузду андан ары дагы татаалдаштырабыз. Азыр болсо, калькулятор эсептөөнүн тарыхын чыгарып берүүчү, башкача айтканда статистикасын чыгарып берүүнү үйрөтөлү. Аны кандай кылабыз? Аны үчүн бизге ушул стандарт компонентиндеги listbox деген объектиси керек болот. Кана ушуну бул жака коелу дагы. Listbox'тун бизге керектүү болгон item деген касиети бар. Item дегенибиз эмнени аткарат? Мына items деп турат. Эгерде муну баса турган болсок, өзүнчө ушул редактор чыгат. Башкача айтканда, ушул тизмени чыгаруучу. Мисалы, бул жерге 1, астына 2 жана 3 деп киргизет турган болсок, иштетет турган болсок, мына бул жерде 3 сапча чыгат. Мына момундай болгон. Жана ар бир сапчага берилген тарыхы жазыла берет, биздин эсептөөлөр. Кайра бул жерде itemге киребиз дагы касиетине. Азырынча булардын баарысын өчүрүп туралы. Delete. Окей. Жана мындай кылалы. Аны үчүн биз ушул кошкондо, кемиткенде, көбөйткөндө, бөлгөндө ошол кошуубуздун жыйынтыгы label, жыйынтыктары бул жерге автоматтуу түрдө чыга берет тургандай кылалы. Башкача айтканда, ушул кошуу, кемитүү, көбөйтүү бөлүүнүн статистикасын бул жака чыгарып бере тургандай кылып, программалык кодду түзөлү. Аны үчүн кайрадан мурунку кодубузга киребиз дагы. Ушунун эле астына улантабыз. Демек, биздин объектинин аты listbox да. Listbox 1 checkit. Эмнесин өзгөртөбүз? Албетте items деген касиетин. Items. Анан checkit коебуз дагы add. Башкача айтканда, кош деген түшүндүрөт. Add. Эмнени кошобуз? Албетте label 1 captionду чыгарып беришибиз керек. Азыр мен түшүндүрүп берем. Эмне деген түрлүү checkit. Бул эмнеден түшүндүрөт? Демек, listbox'ка items деген касиетине ушул label 1 captionдагы чыккан жыйынтыктарды улам жазып тур деп берип атабыз биз. Азыр иштетип көрө турган болсок, мына бул жака мисалы 6, 3 деп коелу. Мейли 5 деп коелу. Биринчи кошобуз. Бассак, кошту 11. Мына аны чыгарды. Экинчи кемитебиз. 1, аны дагы чыгарды. История жолбуз тарыхка жазып атат, мынакей статистикасын чыгарып атат. Үчүнчү көбөйтүү 30 жана 4-чү бөлүү 1,2. Демек, биздин эсептөөлөрдүн тарыхы жолбусу эсептөөлөрдүн статистикасы бул жака чыгып калды. Албетте бул жакшы, бирок муну өзүбүз каалагандай кылсак болот. Башкача айтканда, бул жака кандайдыр бир аракетти басканда уруксат берсек, статистикасын чыгарыш керек. Уруксат бербей койсок, чыгарбай тургандай кылып түзсөк да болот. Аны үчүн эмне кылабыз? Аны үчүн бизге дагы бир объект керек. Ушул жерден эле checkbox деген объектини коебуз. Кана, ушул объектини алып келип бул жерге коелу. Checkbox'тун дагы радио баттонго окшошуп кетет бул дагы. Ошондой эле checked деген касиети бар. Мына бул жерде false жана true деп турат. Эгерде true десек, анда бул жерге коюлуп калат экен. Эми эмне кылабыз? Демек, ушуну эгерде ушу checkbox коюлганда статистиканы жүргүз деп жолбосо коюлбаса, анда статистиканы жүргүзбө дегендей кылып биз кодду түзүшүбүз керек. Аны үчүн эмне кылабыз? Анда мурунку кодубузга эле, мынакей ушу жерден эле мунун астына дагы бир if then конструкциясын кошобуз. Демек, if checkbox жазабыз. Checkbox 1 биздин объектибиз 1 checkit, checked деген касиетин коебуз. Барабар true, then аткарылыш керек, жозо статистиканы чогултуш керек. Могу жерде chaos калып калган турбайбы? Checkbox, if checkbox checked барабар true, then
бул аткарылыш керек. Кана эми ушуну иштетип көрөлү. Мына азырынча турат, Демек, биз кошсок, мисалы сан берели. 8, 4 деп коелу. Кошолу. Чыгарды, кемитебиz. Чыгарды, көбөйтөбүз. Чыгарды. Бирок бөлүүнүкүн биз алып салалы. Бөлөбүз, аны чыгарган жок. Демек, мына биздин каалообуз менен бул жака чыгып атат, же болбосо чыкпай жатат. Мына ушундай жол менен биз статистиканы өзүбүз жүргүзгөнгө уруксат берсек болот, же болбосо жүргүзбөй койгонго дагы болот экен балдар. Анда эмесе, ушуну менен бул сабагыбызды дагы аяктайлы. Кийинки сабакта биз калькуляторубузду андан ары дагы татаалдаштырабыз. Анда эмесе, сабагыбыз аягына чыкты. Сак саламатта болуңуз.